2 кабаттан турган бул имарат капчыгай айылы түптөлгөндөн бери алгачкы жолу курулган 34 орундуу балабакча. Курулушу 2019 жылдын октябрында башталып, жакынкы күндөрү толук бүткөрүлөт. Бирок балдарды кабыл алууга жетиштүү шарт түзүлө элек. Балдар үчүн керебеттери алынганы менен төшөнчүлөр, килем, оюнчук сыяктуулар каралган эмес. Балабакчанын жетекчиси коомчулуктан жардам суроого аргасыз болуп турат. Сапаттуу, жакшы, заманбап куруп бердилер. Да халаса жакында ачылышы болот деп атат. Ошого ичинде керектүү эмеректери жок. Ошого элден жардам сурайбыз. Колунда барлар жардам берсе жакшы болот эле. Ушул жерден жакшы балдар өсүп өнүп чыкса, бизге дагы жакшы, элге дагы жакшы. Имаратты куруу үчүн 16 миллион сомдон ашуун каражат бөлүнүп, тендерден уткан мекеме жогорудагы кемчиликтер каралган суммага кошулбаганын билдирген. Жергилүү бийлик капчыгына жараша ички жасалгасын каржылап берүүнү моюн алган. Бирок толук кандуу камсыздаганга каражат жагы тартыш болуп турат. Тендерчик бизде сметабызда жок деп алар кылбай атат. Бирок мен ана өзүңүздөр көрүңүздөр жасалгасын жасап атам өзүмдүн колумдан келгиче. Анан астыда залга баягы коридорго анан жатакана бөлмөлөргө килем салыш керек ошол жерлерге. Бул килем азыр жылдызды баягы жылдын аягында болуп калды да. Бизге баягы келип акча каражатка келип такалып калды. Бул килемге башты бардыгы бир 1,5 миллион сомдон требет эткен, 1,5 миллион сомдук. Азыр биз ошого биз анча-анча мен спонсор издеп атам эми колдон келишинче. Капчыгай айылы Тажикстандын Варух анклавы менен чектешип жумушсуздук күч. Айыл жаштары негизинен миграция аркылуу окат кылышат. Балдарын чоң ата чоң энелери тарбиялайт. Назакат Надирова да 8 небересин үйүндө чоңойтуп жаткан учуру. Балдар бакчасы иштеп калса жоопкерчиликтүү милдеттен бир аз да болсо бошомокмун дейт. Кысага апарып кегечең эле саат 12 бир болуп калат. Барып кегечең эле. Улоом жок өзүбүз апарабыз, алып келебиз. Дагы убак болуп калса дагы барабыз. Алып келишибиз керек да Аксайдан жолдор тажик меме деп өзүбүз алып келебиз. Апарабыз. Шуга азыр энди апарбай эле койдук анан өзүн дестиатыбыз бүтсө. Убагам кетет экен да энди. Иш кылыш керек. Ишибиз бар. Баары келиндер элди келди да баары. Бул келин болгон өзүм карап жүрдүм да, апарам, алып келем, келип үйдүн түшүгү бар. Ошол мигранттардын балдарыны ушундай заманбап бала бакчаларда тарбиялсак, алардын баягы коомчулук менен жаштайынан адаптация болуп, мыкты тарбияланышына шарт бөлгө түзүлөт деген чоң үмүттөбүз. Албетте мугалимдин тарбиясы менен ата-эненин тарбиясынын ортосунда айырмачылык болот. Себеби тарбиячылар окутат. Айылда балабакчанын ишке кириши менен жумушсуздук да кыскарат. Ага чейин толук кандуу шарт түзүү үчүн кайрымдуулук кылам деген инсандардын кол кабышы зарыл. Чек арадагы бөбөктөрдүн кубанычы эч кимди кайдыгер калтырбастыр дешет айыл тургундары. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.